Боюнча чаралар жөнүндө жарлыгынын алкагында Баткен шаарынын Чет Булак жер тилкесинде жаңы стадион курулганы турат. Аталган стадионго караштуу аймактын жалпы аянты 100 000 чарчы метрди түзөт, 10 000 көрүүчүгө ылайыкталат. Стадионго караштуу аймак футбол аренасынан сырткары үч машыгуу оюн талааларын жана төрт кичи футбол аянтчаларын камтып, алардын жанында кийим алмаштыруучу бөлмөлөр орун алат. Ал эми стадиондун өзү жана бир футбол аянтча жарык берүүчү шамчырактар менен жабдылып, футболдук беттештерди кечки убакытта кабыл алууга шарт түзөт. Стадиондун аймагында профессионал футболчуларды жана жаш оюнчуларды кабыл ала турган 100 кишилик жатакана комплекси курулуп, бул футболдук борбордо 200 унаага ылайыкталган унаа токтотуучу жай орун алат. Аталган ири футболдук инфратүзүмдүк объект Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн тарыхында Баткен аймагында алгачкы жолу курулуп, облустун тургундары жана өзгөчө жаш муундун өкүлдөрү арасында дени сак жашоо образын жайылтуу.